Мен кечээден берки сторисимдин акырын качан чыгарасың дегендер аябай көп болуп атат. Азыр биз жумуштап бошобой жүрөм, бирок мындайлар да келип атат: эже, менин эжем, келиним, апам, кайненем же бирөө ушинтип акча салып атат, акча көбөйтөбүз деп атыптыр деп аябай жазышып атат да. Эч качан ишенбеңиздер, оңой акат жок, алдайт. Акча салып көбөйтүп берем, мынтип иштейсиң, тигинче. Просто сказка. Башында бир 10 чакты салат экен, анан калгандары бизге окшоп ыйлап калат. Ошон үчүн таптакыр эч жака акча салбай эле, ал акчаны жөн эле чакан өзүңүздөр үчүн бир бизнес ачып алыңыздар же болбосо да бир башка жумуш кылыңыздар. Андайга акча салбаңыздар. Алар бүт аферисттер, аферлор, элдин канын ичкендер. Эч качан салбаңыздар. Аркаңан адам жаз, анан минттелип бүттү да, пышты булар, акыры жок булардын.